Бишкек шаары, Ак Ордо конушу, Ак Ордо конушу, Тагай би көчөсү, Бурана көчөсү. Мынакей, бул шаарды өткөн жылы эле жайындасы суу киргизебиз деп казып, алардын баарын толук жолду оңдобой кетишкен эле. Мына эми жаңы жылда дагы монтип жолдорду казып, канализация киргизебиз деп, ямаларын эптеп септеп эле көмүп коюшкан. Жамгыр жаап, кар жаап, суулар эригенине байланыштуу, мына көрүңүздөр. Бул биздин шаарыбыздын мэри, ошол жумушту аткаргандардын жетекчилери каякты карап жатат, билбейбиз. Балдарыбыз мектепке барат, окууга барат, жумушка барабыз. Көчөлөрүбүз аябагандай баткак. Муну ким ордуна келтирип, ким жолду кайра мурунку абалына келтирет, белгисиз. Сиздерден суранабыз, чоңдор, ушул жолду тез аранын ичинде бүткөрүп берсеңиздер деген ойдобуз. Баары баткак, пакеттерди кийип, жолдор менен жумушка барышып атат.